2003-жылы чыгарылган көк түстөгү 1.3 объем менен Mazda Demio машинасы. Ассалам алейкум, туугандар! Кимге ушул машина кызык боло турган болсо, биздин номерлерге кабарлашасыздар. Мына, моундай жеринде сыныгы бар экен, бамперинде, алдыңкы бамперлери сынык экен. Бирок өзүнүн баягы абалына жараша баасы да ошондой болот. Ички абалдары жакшы экен, бирок ички абалдары жакшы. Айдап көрдүк, байкелер, айдап көрдүк. Бир аз жасалчу жерлери бар, ходовойунда бар экен. Мотору, коробкалары жакшы эле экен. Коробкасы биртке, менимче, мындай түрткөндөй болуп атат, бирок өзүңүздөрдүн бааңыздарды бересиздер. Ички абалдары, 208 километр жүргөн экен. Баасын 370 деп коюп атат, бирок дагы соодалап, түшүрүп, баасын келтирип алсаңыздар болот. Биздин номерлерге кабарлаша бересиздер.